Мобилдик тиркемеси электрондук кызмат көрсөтүүлөр мамлекеттик порталынын компоненти болуп саналат. Ал смартфон аркылуу мамлекеттик кызматтарды алууга мүмкүндүк берет. Негизги бетте сиз дээрлик бардыгын таба аласыз. Эң жогорку жагында сиздин сүрөт менен маалыматыңыз дагы бар. Керектүү кызматтын атын киргизип, издөө тутумунун жардамы менен аны тез таба аласыз. Ошондой эле көп берилүүчү суроолорго жооптор ушундай иконкалардын ичинде бар. Түндүк тиркемесинин маанилүү өзгөчөлүктөрүнүн бири бул санариптик документтер болуп саналат. Унаа бөлүмүндө сиз айыптарды төлөп, унааңызды дагы кайра каттата аласыз. Ал эми санариптик ден соолук профили бөлүмү аркылуу сиз дарыгерге жазылсаңыз болот. Эмгекке жарамсыздык баракчасы жана ден соолугуңузга тиешелүү нерселерди дагы ала аласыз. Кыймылсыз мүлк бөлүмүндө батириңизди онлайн түрдө кайра каттоого мүмкүн. Ошондой эле соттук карыздар бар же жок экенин текшерип алсаңыз болот. Кызматтар бөлүмү аркылуу керектүү маалымкаттарды жана көчүрмөлөрдү онлайн форматта алыңыз. Жеке кабинетиңизде сиз алган кызматтардын тарыхын, төлөм тарыхын жана башка керектүү маалыматтарды таба аласыз. Ошондой эле кандайдыр бир дал келбеген маалыматтар чыгып калган болсо, сиз түздөн түз каалаган мамлекеттик органга кайрылуу жаза аласыз. Жарандардын ыраазычылыгы биз үчүн чоң ийгилик.